Атайын, достор, шортско, Инстаграмга салайын. Моундай Wildberries'те темир сатылат экен, эки штук, бир сиденьяга эки штук кетет экен. Могу тийип турган жерден азыр үч палец батабы? Батат экен. Ушунча алды көтөрүлүп атат да сиденья. Кээ бир машиналарга, мына китайлар, Kia Rio, дагы кайсы машиналарды айтабыз, аларсыз, могу тегиз эле болот го, отурсаңыз такымга жетпейт. Мен ошол үчүн могуну койгонмун. Азыр эми буюрса өзү дагы алды көтөрүлдү, аркасы чөктү, алды көтөрүлдү да. В общем, түз болуп турган эме мындай болуп атат да. Жакшы болот болсо керек, проба кылып көрөбүз дагы. Көрүп турасыздар биздин каналда, буюрса катталып кетиңиздер, достор.